First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up. Эй, Райкан, кел, кандайсың? Салам, кандайсың? Эй, келип калыпсың. Бүгүн сабагың жок эле го. Ооба, бүгүн курсум жок, бирок чач тараш боюнча курска жазылганы келдим. Кандай шарттарыңар бар? А, жакшы. Азыр сабак болуп атат. Биринчи окуу акысыз, кирип көрсөң болот. Окуу 3 ай болот. Анын ичинде сен өзүңө керектүү чачтын боештун түрлөрүн үйрөнөсүң, чачтын өрүмдөн түрлөрүн үйрөнөсүң, стрижканы үйрөнөсүң. Баардыгы практический болот. Жүр анда, мен сага эжеке менен тааныштырып коеюн. Өзүңө ыңгайлуу убакыты менен сүйлөшүп аласың. А, жакшы, анда көрбөйлүбү. Бул салонго баш бакканыбызда мелирование боюнча сабак өтүп жаткан экен. Албетте, биринчи кезек коопсуздук болуп саналат. Себеби өзүңүздөр билгендей, боектор химиялык заттардан турат. Туура эмес аткарылган жумуш денени күйгүзүп коюшу толук ыктымал. Сабак учурунда эсимде калган нерсе: боёо үчүн чачты аз аздан бөлүп алган оң, ар бир жумушту кылдат жасоо зарыл. Third things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned you. Буну боеп бүттүк. Эми бул 40-45 мүнөт турат. Анан жуюп, курутуп, анан еще биз тонировать этип беребиз. Тонировка желание, как кандай краска тандаса, тандоосуна карап биз боек беребиз. They would drown, but they never did, ever did, ebbing and flowing in. Жогоруда айтып кеткендей, окуу көбүнчөсү практика жүзүндө өтөт. Сиз бул окуу жайда чачка байланыштуу бардык кызматтар менен таанышууга мүмкүнчүлүк бар. Мен келгенде окутуучу деп ойлогон адамдарым мендей эле окуучу болуп чыкты. Окууга келгендерине аз убакыт болсо да, кылган иштери так жана сапаттуу. Демек, бул окуу жайдын окутуу усулу мыкты экен. Ошондуктан бул жерде билим алууну каалагандардын саны көп. Мына расческа вместе жүрүш керек да, көрдүңүзбү? Чачтар градустардан турат. Ошон үчүн 0 градуста, всегда 0 градуста держать надо. Түшүрөбүз. The blood in my veins, oh, ooh. But they never did. Өзүңдүн чачыңа салыштырмалуу бирөөнүн чачын жасоо абдан кооптуу экен. Билбейм, сүрдөп жатамбы, бирок аракет кылып жатам. Аракет кылсаң берекет демекчи, сабактын аягына чейин үйрөнүп калгандай болдум. Эгерде сиз келбетиңиздин жарашыгына карай өзгөчө жана креативдүү чач кырктыргыңыз келсе же болбосо ушул кесипти үйрөнгүңүз келсе, анда Кембридж окуу борбору сизди күтөт. Өзүм үчүн жана жакындарым үчүн Кембридж окуу борборунун чач тарач курсуна окууга келдим. Бүгүн менин биринчи күнүм ийгиликтүү аяктады. Бул жерде мүмкүнчүлүк абдан көп экен. Өзүмө салон ачып алсам болчудай же болбосо чет жака барып иштесем да болчудай экен. Бирок бир шарт: бул нерсени иш жүзүндө аракет кылуу. Бүгүнкү күндөн баштап апамдын чачына тынчтык жок.